Салам, урматтуу бизнес партнерлор. Дал ушул көрүп турган макияжды лимитированный коллекция I Wish менен жасадым. Жаңы палеткасын бүгүн тест драйв кылып көрдүм. Аябай жакты. Анткени ушунчалык пигментациясы жогорку деңгээлде экен. Мен визажист катары мыкты 10го 10 балл бердим. Бул жерде жаңы калемди колдондум жана бизден халал ушундай фиксирующий пудрасын да колдондум. Азыр макияжды башынан баштап сиздерге көрсөтүп берем. Кеттик. Алгач бетибизди даярдап алабыз жана тон коюуга өтөбүз. Мен учурумда 64-18 золотисто бежевый нымдандыруучу тоналка бетибизге койгон соң аябай жакшы сиңет жана өзүбүздүн жүзүбүзгө ылайык тонго айланат. Фиксация кылуу максатында халал 98% натуралдык компоненттен турган транспаранттуу упаны колдондум. Колумдагы бальзам черный тмин аябай сонун кылып оозубузду нымдаштырат. Мисалы жарылып кеткен болсо өзүнүн калыбына келтирет. Негизи сонун кылып жумшартып коет. Албетте бул палетка менин фаворитиме айланды. Анткени ичинде баардык түстү тапса болот. Жана 5 түрдүү текстура бар. Матовый, перламутровый, сатин, голография жана глиттер бар ичинде. Мынакей өзүңүздөр көрүп турган түстү алдымдагы көзүмдүн орбиталдуу сөөгүнө ушундай түтөтүп жатам. Растушевка деп айтабыз, жасап жатамын. Негизи бир аз ачыгыраак түстү алып боёп алабыз. Коркпостон боёй беришибиз керек. Андан соң биз бир аз карараак түстү алабыз дагы ылдыйраак жагын боёп чыгабыз. Бизде мындайча айтканда бири-бирине айкалышып переход деп айтсак да болот. Мындай аябай тегиз жандай чек ара болбоо керек да. Ушинтип түтөтүп растушевка кылып чыгабыз. Эми мен голография түстү алдымдагы бул аябай башкача жалтырайт. Көзүмдүн ички кабатына коюп чыгамын. Негизи кол менен койгон жакшыраак болот. Андан соң глиттер, мынакей көрсөтүп турган глиттерди алдымдагы көзүмдүн ортоңку борборуна коюп чыктым. Негизи бул палетка менен сиздер күнүмдүк макияж жасасаңыздар болот, тойлорго жана кечки отуруштарга дагы жасасаңыздар болот. Бул макияжда подводканы чоңураак коюуну чечтим. Мен учурумда бул 55986 черный глянец деген подводка аябай туруктуу, өчпөйт, суу тийсе да өчпөйт. Негизи подводка чийүүдө бул айтып коет да, практика менен гана келбесе, дароо биринчи эле чийгениңизде окшобошу мүмкүн. Ошондуктан ар түрдүү кылып чийип көрүшүңүз керек болот. Андан соң көзүмдүн астын жаңы чыккан коллекциядагы күрөң түстөгү матовый калем менен боёп алабыз. Негизи аябай туруктуу экен, түшүп да албайт экен, сонун экен. Кийинки этап менде бул туш, I Wish туш аябай жакшы көрдүм. Ушунчалык сонун кылып кайрып коет, кирпиктерди узартып коет жана кайрылган бойдон кирпигибиз кечке чейин эч кандай өзүнүн формасын жоготпойт. Туштун артикулу 56763 же болбосо 56763. Негизи ушул эле туш менен мен кашымды дагы мындайча айтканда формага келтирип аламын. Бири-бирине жабышпайт. Ушунчалык кандай коюлса ошондой коюлат. Мындайча айтканда кашка койгондон соң ламинирование эффектисин берет. Жакындан дагы азыр сиздерге көрсөтүп беремин. Мынакей өзүңүздөр да көрсөңүздөр болот. Аябай сонун жабышып, балчайып калбайт. Бул жаңы чыккан калем кашемировая роза 41133 артикулунда. Негизи бул натуралдуу гана өң берет. Андай эле оозубуздун контуру бар экени билинбейт. Мына өзүңүздөр да видеодон байкасаңыздар болот. Кадимкидей эле помада койгон сыяктуу эле оозубуз натуралдуу бойдон калат. Бул помада азыр каталогко чыкпай калган. Оозубузга мындайча айтканда көлөм берет жана жөн гана визуалдуу көлөм бербестен оозубузду чынында бир аз шиттеп коет. Акыркы этаптардын бири бул мурдумду бир аз контурлап коемун. Башка жерлериме контурдун кереги жок, жолукта болгон үчүн. Негизи контурлоо боюнча дагы башка сабак болот. Ушун менен макияжыбыз соңуна жетти. Кийинки видеолордо жолукканга чейин саламатта калыңыздар. Сөз каналга жазылыңыздар, сактап алыңыздар жана сөзсүз түрдө бул макияжды жасап көрүңүздөр.